Акыркы учурда Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимовдун да эрегин ачуусундар арбын айтылып жатат. Күзүндө салынган жолдордун жазында кар менен кошо эрип кетиши боюнча Ош базарындагы өрт эми болсо 500 сом турган бир көчөттү 10 000 сомдон алышы тууралуу нааразычылыктар күчөдү. Расында 600 долларлык атыштан кийин 10 000 сомдук көчөт жетекчи кызматтагы үлкөндөр жегенден такыр тартынбай калышканын айгинеледи. Албек мырзанын шаарды жашылдандыран деген шылтоо менен 500 сомдук бир көчөттү 10 000 сомдон алганы кантип акылга сыйсын? Арыдан бери болуш керек го. Анан уялбастан элдер тааныбасын деп эски кийин кийип алып иштер кандай аткарылып жаткандыгын карайм деп коет. Кол сүйлөсөм эле эл ишене берет дейт го оюнда. Айтмакчы жакынкы күндөр бул мэрди дагы кызматтан шыпырышат экен. Алган эмес ишмердүүлүгү боюнча кызматтык иликтөө жүрөрү айтылууда. Булак фабула. Прецедент юридикалык компаниясынын негиздөөчүсү Нурбек Токтокунов Конституциялык палатага экс-президенттердин кол тийбестик укугун алууну талап кылган арыз берди. Бул тууралуу Токтокунов өзү билдирди. Юрист соттон Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамдагы экс-президенттин кол тийбестик иммунитети баш мыйзамга каршы келет деп таанышын талап кылат. Анын пикиринде мыйзамга ылайык экс-президент мамлекетти башкарып турган учурда жасаган иштерине да президенттиктен кеткенден кийин өмүр өткөнчө жасаган иштерине да жооп бербейт деп каралып калганы туура эмес. Токтокуновдун айтымында кол тийбестик саясий куугунтуктар үчүн гана укуктук иммунитет болушу керек. Бирок ал кайсыл бир кылмыштарды жасоого коргоочу милдетти аткарууга тийиш эмес. Нурбек Токтокунов экс-президенттердин кол тийбестик укугун алуу маселеси мурдагы мамлекет башчы Алмазбек Атамбаевдин кийинки убакта саясий күрөшкө кайра чыга баштаган үчүн актуалдуу болуп жатканын айтууда. Булак Борбор Азия жаңылыктар кызматы.